Өткөндө бул жерде туруп бир депутатыбыз айтты. Мамлекет башчысын сыйлоодогу маданият, динде ушундай айтылган деп. Мен эми дин алым эмесмин, диний билимим дагы жок. Бирок маалыматтарды карап көрдүм, ошондой нерсе бар экен. Чындап эле мамлекет башчысын сыйлаш керек экен. Мамлекет башчысы мындай турсун, бирөөсүга башчы болсо, колу буту кесилген кул болсо дагы айтканын аткар, ошондой береке бар деген бир ушундай постулаттар бар экен. Биз чындыгында ар бир президентке шылдын аттарды койгонбуз. Акаевка эмне деп койдук эле, Бакиевке эмне деп койдук эле, Атамбаевка, Отунбаевага, Сооронбай Жээнбековго эмне деген аттарды койдук эле. Бул адеп па деп эмес, мен билбейм. Бирок бир адам нарында жүргөн экен, аты 60 экен, келиндер 60 деп айткан, 2-30 деп тергеген. Кыргыз улууну атын атабайт эле. Дүйнөлүк протоколдо да ушундай, мистер президент, мистер министр дейт, биз болсо атасынын анан өзүнүн бешигин терметип койгонсуп, атын отчествосун айтып атабыз. Бул керек болсо орус маданияты эмес, бул советтик маданият. Башка дүйнөдө мындай нерсе жок. Акырын-акырын өзүбүздүн маданиятка келип